الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسولك Adam emniyet yaraldı. Yaşo emniyetin tırak. Ağlam kanday aylanar. Atene gim, çubay gim, bala gim. Atıl deyin kim boluş gerek. Mamleket kanday tüzülür. Sayasat kanday jürgülüş gerek. Munun baara tirichilik. Stroller köp, joğu darbın. Kimdiki tura, kantse olup, düşünük pikirden başlanat. Çoğu pikirleşeli. Akıl kalçap kırılı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala rasulike ashabi kezmain amma ba'd. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hurmatlı mekendeşler, hurmatlı yurttaşlar, hurmatlı kırgızeyli. Ben adım Nurla, Bişkek şehrinde oturam. Ben birinciden sizi Kırgızistan'dan şu mıhtı cigitlerinin biri de yetepteyim. Sizin, sizge birer sorum mu dedi? Şu 11. aprelde bol oturgan mitingke sizin göz karışınız kanday? Tura utura mesle de... Ben sizden birinci bileyim, sizin göz karışınız kanday? Benim göz karışım, elbette tura mesle de yetepteyim. Antken sebebi, мурун 15 жыл мурун Акай иштеп турган убакта элдин баардык каякта эле жолдош Акайчы деле алдын ала жүгүрүп учурашып жүрүштөбүздө дудук болуп элдин баардыгы эчтеке сүйлөй алат эмес. Азыр эми Баки иш болгондон бери заман өзгөрүлүп ичине алдыга Кыргызстан жылгандан бери бул элди баардык эмеден калтырып митингилерге туура эмес деп ойлойм. Эми башкача бизде мүмкүнчүлүк жок экен деп атат да. Мына демократ байкелер айтып атпайбы? Бул демократиянын шаны деп атат. Митинг кылбаса болбойт деп атат. Биз да мынтип карап көрө турган болсок, албетте митинг демократиянын негизги куралдарынын бири экен. Муну мен демократмын деген, бирок өзүн күнүмдүк турмуш үчүн кыжалат болгон демократтар деле айтып атат, ушу митингдер бизди тажатты деп айткандар бар. А мен айтып атам, анда митингдер токтотуп эле койбойсуңарбы? Мораторий жарыялап койбойсуңарбы эгер кыжалат болуп атсаңар десем? Анда демократия бузулат да дейт. А мен айтып атам, ушундай демократия керек силерге. Ушу силер кыжалат кылып кыйнап жүргөн демократия керек анда силерге деп мен сурап атам да. А сиз кандай дейсиз буга? Бул азыркы митинг просто бири бирин көрө албастык кызмат талашуу эмес гана болуп атпайбы? Сиз тегерегиңиздегилер эмне деген пикирде? Менин тегерегим мисалы үчүн менин семьям баардыгы эле ошо тиги кызмат талашуу да бул просто. А эгер сизге 500 сом берем десе чыгасызбы күнүнө? Жок, мен чыкпайм, эмнеге чыгам? Саатына 500 сом берем. Акча үчүн алданбайм да. Кантип алданбайсыз? Эми курсагыңыз ачат да. Мен курсагым ачпайт, Кудай шүгүр, ар бир адамдын өзүнүн ырыскысы бар. Кудайдын буйруткан турмушу бар, ошону көрүп эмес. А сиз өзүңүз 500 сом берем десе, сиз сат белең. Мен чынын айтсам, бул маселени өзүм чечип алгам да. Мен да сизге окшоп ырыскыны Кудай берет деп жүргөн адам. Жана алып аткан ырыскымды адал алгым келет да. Бирөөнүн укугун тебелебей, бирөөнү кыжалат кылып коркутпай, нетпей эле. Албетте, анын сыры менде эле оюм болсо. Рахмат сизге. Демек айтар оюңуз митингге чыкпаш керек. Чыкпаш керек. Анда сиз демократиянын душманы болуп калабыз. Азыр адамда түзчүлүк, жыргал жашоо болуп атканда, эмне кереги бар? Анда сиз демократиянын душманы болуп атпайсыз. Мен душман эмесмин. Эмнеге душман болом? Ар бир нерсени түшүнүк өз ой эмес менен. Мына мен дагы бир жолу айтып атам. Митинг демократиянын негизги куралы. Туурабы? Анан сиз ага каршы болгон, демократияга каршы болгон болуп атпайбы? Бул азыркы митинг деген бул жанагы түшүнүксүз Текебаев эмелер чыгарып атат да, бийлик талашуу, Бакиевди алуу, андан башка эч кандай пайда жок. Азыр эмне жаздары иштеген болуп калды. Алдыда келечектеги турмушту ойлонуп, келечекте кандай эме түзүш керек, ошол эле проблема. Мен жаратканга жалбарып ыраазылыгымды билдирем. Биздин элде мына ушундай акыл калчый ала турган адамдар Кудайга шүгүр күндөн күнгө көбөйүүдө. Мен бул аялдын митингге каршы болуп аткандыгы үчүн айтып аткан жокмун. Бул эжекебиздин айтып аткан сөзүндө үрөн туру да, тынчтык деген нерсе турат. Мен өткөндө да айттым, мына эгер оппозиция ушундай эле эр боло турган болсо, элди кыжалат кылып элди көтөрүп чыгуу оңой нерсе. Азыр ачып отурган бир катмарга бир аз эле тыйындын четин көрсөтсө чыга берет. Муну өткөн кеткен шайлоолор, мунагы эки жылдын ичинде 2,5 миңден ашык митинг, пикеттер болду дейт, ошолордун баары далилдеди. Акча берсең чыга берет. Мун үчүн атайын профессионалдаштырган топтор да пайда болду. Менде 50 катым бар, менде 40 киши бар, ар бирине мынчадан берсең мындай жерге апарып берем дегендер бар. Транспорту бар, сотовый телефондору. Мен мындай топтор пайда болгонун эч кимге жашырмайм. Демек ушуларды колдонуу менен бийликке басым
Жасо менче бул оппозицияны эл алдында бир аз басынтып атканда эле мен айтып атам, эгер оппозиция ушундай эле күчтүү болсо, эркүү болсо, түздөн түз бийлик менен диалогко отуруп жеңсинчи. Биз ошо оппозицияны колдойбуз. Бул митингге чыкпайм, жанагы телевизор аркылуу берилген реклама элге кошулуп бакты кеп ошо үйүндө оокат кылып отуруша бербейм. Ошо жаштарга эмне жок дейм да ошо. Мен бери бир нерсе турат да. Кенендей бир ошо 500 сом үчүн ошо жаштарга эмне жетишпейт, ата энеси багып атат да. Туура айтасыз. Ошо адамдарды Гүлбар, алардын түшүнүгү башкарат да. Эгерде алардын түшүнүгү өтө тайкы болсо, албетте аны бир эки тили жатып саясатчымын дегендер келип башын айлантырып айлантырып туруп бир гана митинг эмес, келгиле эртең жер шарын тилкер айлантырабыз десе да чыга берет. Келгиле жер шарын бияк айлантыра турган кылып коелу десе, о давай ошону да митинг менен чечебиз дегендер бар да. Бирок берде мен айта турган бир коркунуп турган нерсе, өткөндө бир мындай аксакалдарыбыздан сөз чыкты, ушул митингдерге мораторий жарыялабайлыбы бир эки жылга деп. Мен ушуну чын жүрөгүм менен колдойт элем. Бул албетте билбейм, биздин бул мамлекеттик телевидениянын позициясы эмес. Бул мен Муктөйүк Арстанбек катары, ушул Кыргыз Республикасынын атуулу катары, жети баланын атасы катары, ушу өзүмдүн үй бүлөмдүн келечеги мени кыжалаттандырган адам катары мен муну колдойт элем. Азыр бүгүнкү күндө эл аралык коомчулукка уят болгонубуз мейли эми, бирок өзүбүз деле чарчап атып жардылыктан эми бир аз иштеп мүмкүнчүлүк берилип атканда, мына Кудайдын күнү, Кудайдын күзү, жазы бир ганимет нерсе го. Биз кышында эгинеге албасак, жайында деген оралбасак, демек жаз менен күз бар экен. Ушул учурда белди бекем түйүп, мына карыз деген 2.5 миллиард туру, анан жанагы айдаганы беш эчкеш кыргы таш жарат болуп эле күн деле митинг кыла бергенге мен өзүм да кыжалат болдум. Мен ушундан улам айтып атам, балким ушул нерселер туура эместир да. Эми адамдар түшүнүгү башкарат деп атпайбызбы? Жалпы эл буга бардык эле каршы, бирок арабызда бир 5-6 киши бар экен ушундай жол менен оокат кылып атырган. Анан мына өзүмдүн пикиримди айтайын дегем. Атыңыз ким? Менин атым Роза. Роза, мына жерде депутаттар бир 5-6 депутат оппозициондун эмне үчүн элдин атынан дайым сөз сүйлөшөт? Мен аларды шайлап алгам да. Мен алардын пикирине кошула албайм. Эл шайлады деп элди мен көргөн жокмун. Ошолор элди кыдырып бир элдин жашоосун, элдин пикирин сураган. Мен дароо эле сөзүңүздү бөлөйүн, а? Кечирип коет. Трубканы койбой турсаң. Булар элдин атынан сүйлөөгө укугу бар. Себеби буларды мына демократия деген система буларга элдин атынан сүйлөө мүмкүнчүлүгүн берген да. Элдин атынан сүйлөөгө, бирок элдин атынан сүйлөө деген ар дайым эле эл каалаган нерсени сүйлөө деген эмес. Булар өздөрү каалаган нерсени сүйлөшү мүмкүн, бирок элдин атынан сүйлөө укугу бар, буларда мандаты бар. Ал эми ал элден мандатты кантип алды десе, арак менен алышы мүмкүн, акча менен алышы мүмкүн. Элге, эл буларга келтирип, эй сен биздин атыбыздан сүйлөп атасың го десе, мен силерден үнүңөрдү сатып алганмын дешке булардын укугу бар. Канчага десе, бир бутылка арака сатып албадым беле сенден үнүңдү, 5 жылга сенин атыңдан мен каалаган нерсени сүйлөйм деп сатып алгам деп айтууга булардын толук конституциялык укугу бар. Мына ушуну шайлоо учурунда биздин эл ойлонуш керек болчу. Кимди шайлоо, жана ким биз каалаган нерсени сүйлөйт, биздин үнүбүздү алып алып өзү каалаган нерсени эмес деп шайлаган эл ойлонуш керек болчу да. Эми биздин эл жана окугандан тажабаган эл го. Шайлоо балекети дагы бир 50 жыл үйрөнөт окшойбуз да. Шайлоодон шайлоого эле бутул сунуп келатат, шайлоодон шайлоого эле ушу алданып келе жатат. Демократия деп эле мисалы трибунадан туруп алып Текебаев чыгып өлдү, анан эмне балекет иш болду, анан баланча болду деген кайсы өлкөдө президентти ошентип мазактаганга жол берилет? Мына демократия жок деп коюшат. Ар бир эле өлкөдө мындайга мүмкүнчүлүк берилет. Демократиялык өлкөлөрдө сөз эркиндиги деген бар, каалаганыңды сүйлөй бер деген нерсе да бул. Демократия деген сөз каалаганыңды сүйлөй бер. Мына азыр деле сиз каалагандай сүйлөөгө укугуңуз бар. Бирок маселе башкада. Башка өлкөлөрдө демократияны бир аз туура түшүнгөн. Биздегилер демократияны түшүнө элек алар. Демократия десе, билбейм булардын түшүнүгү кандай экен, өздөрүнө ыңгайлуу болсо бул демократия, ыңгайсыз болсо демократия эмес деп түшүнөт биздегилер. А чыныгы демократия али Кудай сактасын бизге али келе элек ал нерсе. Ал келгенде булар такыр башкача болуп калат. Андайдан Кудай сактасын деп атканда, бүгүнкү күндө бир аз жапайыраак нерселер, бирок булар тарбияга келе турган эле нерселер. Эгерде эл албетте бир аз мындай каадалуураак болсо да, эгер эл
bir ilgerden gelip kalan bir düşünük var. Her bir el özünün birliğine tatıklıdır. Eğer de biz şu sözlüsün de parafraz yeri ötede tıkanmızız, bizim apozisyon oldu ile biz kanday olsa hoşumday olurdu. Eğer de biz danışman, akıllı el olup tıkanmızız, apozisyon olsa biraz hoşumday buluş gerek eder. Ya biz alarda hoşumdaya tarbiyalaşmak gerek eder. Oy bol değil mi sen biraz öyle apozisyon etmiş hoşumda olasın. Deyince elin dağı biraz da hayrat buluş gerek eder. Ben misal için kuşunda mitingde bolgan adamım. Ben niye vardım? Siz ayıp atkan sizde, siz canavınsa 3 bin diyen çıkan kişinin basmırlamanız radyoda. Akçı için bara öğretim. Ben bir tiyin albagan kişimin. Yaşım 50 yaşım. İdeye için bara. Ben ideye için vardım. Ben kurmak salıştı sayılamam biz. Canavı söz için. Kanisyanı öz kurtun. Keter değildik kılam. Oy. Bolgon yok da, mıhtıya gazı, Kuday aslında travus, bolgon yok da, kan çıpar baysın. Bir çok bizi çıkartan detaylar. Ben sizce bir soru vereyim. Siz nerif etmeyiniz, nerviniz ayağınız aldı, yüklemize gerek bilmezse, Kuday'da ikinci nerif vermeyiz sizce. Ben sizce bir soru vereyim, Mage. Siz ülengönsüz, bala bakranız var da, travus. Ülengönsüz var da, bala bakranız. Siz üylengöndön kiyin, nike uçurunda ayalınıza vada bergensiz de, men seni eş nerteden kem kılbayım, eş nerteden birevge mümkretbayım, birevge jaldıratbayım, jana seni men özüm gana karayım, korgayım dep nikede söz bere, duravu? Evet. Emi, siz bir 2-3 ayda üyblengiz duyuşturalbay kalsanız, 2-3 ayda, 2 yılda, her türlü nerte olup, üyblengiz duyuşturalbay kalsanız, ayalınız sen odanda turgan joksun dep ketip kalsa ne kılat? Mustafa Gazi, siz sözsüz arzı kazakka burup sülüp atkanınızı düşünüp atam da, men tuyumu adamın, Mage, belki men dele mitingke çıkarmın da, belki men dele çıkarmın. Men hazır sizden düşünüp olayın da otam da, belki sizdiki turadır. Biz titirip çürüp mitingde kanisyanı eldik kılıp aldırdık ile, ekele günde gayrı kanisyanı prezident gayrı alıp koyuyordu. Al ne degen söz kılıp. Siz kısırsınız da, hayatları 2 yılda bir yerde kıyınçılıkta cidden yok balçıyoruz. Oysa oturup kanisyon tursan ben elten mitingde parmağım mısın misal? Hem karar durunuz. Ben anda bir başka çatır uğrayayım. Beni keçir koyduğunuz ben birlik tarafında delemezsin, apazisya tarafında delemezsin. Ben İslam tarafında adamım da. Ben ayta durgan sözün takır başkası. Bunda aytkanda bizim elim o demokrati degen bir takmakçılığın görsün dev atam. Meyli görsün. Emi bırak benim bir kana karşı derim onu miting meselesi болуда. Тошу керек. Мен айтып отам, оппозиция болуш керек. Болсун оппозиция. Оппозиция болбосо бийлик көйүп кетет чындыгында. Акайып көп кетпейби. Бирок оппозиция эки күндүн биринде эле элди ушунтип сизге окшоп туйгусуна тийип, муна өзгөргөн жокпуз деп сизге окшогон патриот адамдарды улам эле көчөгө алып чыга бериш керек. Рахмат. Эми Кудай астында түз бир жолу жакшы сөз уктум сизден. Ыраазы болуңуз. Эки Кудай астында бир жолу кулагыңызды эми ачтыңыз да? Жок. Мен нерсе менен мереле ушунун сайрап атам, ой, митинг керекпи дегенде. Жокош, буга келелчи, мыктырак, улаж айтатчы, Кудай астына буга келелчи. Давай орнун деуносун табалычы. Эгер эшине чейин деп дагы апайсы айтып атат. Конституцияны ырктаса, элдик кылса, митингди токтойбуз. Туурабы? Алар айтып атат. А бийлик ошого бара алабы? Бийлик ошону жасап койсо, эртең мен оппозиция ким ал? Оппозицияны айтасыз, эй, мына тиреуи тетилгендер арттык. Ким барат митинге? 5000 доллар берсе да эч ким барбайт. Ажарга айтканыңыз убакыт жок, силерсиз мен жерди өзүм айдашым керек. Катын баламды өзүм багышым керек. Силер антип политикага элдин турмушун аралаштырбайлар. Вот диагностун баары ошол жерде орнатылды. Мен сизге бир нерсе да. Аны өзгөртүш керек. Мен түшүндүм сизди. Сиз Кудайга Кудай алдында элиңиз үчүн жүрөгүңүз ооруган жигиттерден экен. Мен сизге суроо берейин дагы. Мына ушул конституция. Талаштын бардыгы конституциянын тегерегинде болуп атат да, туурабы? Конституциялык реформа кылбады деп атат да. Сизге ушул конституциялык реформа эмне берет мен түшүнөйүн деп атам да. Эмнеси сизге пайда, эмнеси зыян? Мына эртең бийликтин баарын парламентке берип койсун, же бийликтин баарын тип бушка берип койсун, конституция боюнча андан эмнеңиз өзгөрүп кетет? Сиздин реальный... Жок, мен кызыкмын, мен сизден суроо атам да. Отур, депутаттан мен суроо алам. Силерде укук бар, силерди шайлаганбыз. Демократиянын системасы, сиз журналист адамсыз да. Сиз караңгы жака тартпаңыз, сиз карапайым болгон менен өзүңүз айткандай кыргыз элин эң арзан баага да бала алат. Мен ушул оппозициядагылар бир жерин сыйлабайм да. Булар пакыр бирөөнү укпай калдыңар да силерчи. Өзүңөрдүн үйдө отуруп ойлонуп алган оюңар менен эле чыгып эле ла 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 ла
Ой, оқсаңыздар болайланып кетейін. Жақсы нәрсені оқып отасыз, құлағыңызды бір минут қатып қойсаңыз деп. Жақсы нәрселерді оқып түсініп қалып отасыз. Мына оқып көрдіңіз, мен сізге айтып отырам. Конституция бұл ел менен биліктің ортасындағы контракт деле. Бүгін оппозиция шықты да, конституцияны өзінің тарауына бұрып отыр. Там бізге билік аз болып қалыптыр, сіздерге көп болып қалыптыр. Келгіле мындайынша бұчалы деп отырады. Мен сізге айтып отырамын, жөнекей үй-бүлесі бар диқан кіші қатары ұшыл конституцияны оппозиция тарапқа оғанынан, де билік тарапқа оғанынан сізге не пайда деп отыр? Мен Қырғыз тарауындамын. Ой, бұл конституция Қырғызды ойлап отырды деп отырсыз бұл қазір? Ұшы оппозиция Қырғызға керек деп айтып отырсыз? Причем мы оппозиция, причем били. Кыргыз эли дүйнөчүсүндө Уят Толбой, кошуна колонго Уят Толбой бир агарып көгөрүлөр деген кишинин биримин. Анда мен дагы бир акыркы суроону берейин сизге. Мейли, мына эртең кайра митингге чыгалы, мен да сиз менен кошулуп чыгайын. Бакиевди кетирели. Давайте, кеттин дедик. Бир ай ачкачылык жарыялап, жарымыз кырылып, акыр Бакиев кетти. Силердин бийлик келди. Анан эмне эл тынчып калабы? Эшинде чечирбесе койсун чыгалы. Мен чыгалы. Анан Бакиевди кетирели. Анан эл тынчып калабы? Акыркы Бакиев кеткенине каршымын мен. Анан эмне чыгып отурдуң? Акайтып кетип жүрүп атабызбы? Анда эмне кетип? Кеткен качсаң дөңгөккө. Мен Кыргызстан макаллатавына 100% кошулам. Кыргызстан идеологиясы Кыргызстан макаллатавында. Айланып кетейин. Мен радиогочум, мекендежим, акем. Мен суроомду түшүнчү айланайын. Дагы бир жарым секундага кулагың аччы. Митингке чыгуунун максаты эмне эгерде Бакиевди кеттин деп өсөңөр? Ой, сиз кысыксызбы митингке ошо президент кетсин деп чыгабы? Түшүнүүңүздүн астыгын бүт Кыргызстан болгузуп атасыз. Анда иштен өшкөтсүн, Бакиев иштей берсин. Ой, муну митинг... Бакиевди шайлаганбыз. Мен иштен өшкөтөм деген үчүн шайлаганбыз. Өшкөтсүн, комиссияны иштей берсин. А, макул анда. Сизге рахмат. Анда сиз акыркы кабарлардан бир аз артта окшойсуз. Мен артта калдымбы, ким билет? Бул оппозиция айтып атпайбы? Конституционная передача власти деп. Бизге 11-инде бийлик өткөрүп берсин деген сөз, Бакиев кетсин деген сөз. Мен ушундай түшүнөм да. Мен ошондон улам суроп атам. Мейли, кетирели. Анан эртеси күнү жаңы бийлик келсин. Анан эмне кылабыз? Отуруп калмак беле. Кийинкилер деле оппозиция чыгат да, бирок кийинки оппозиция 6 айдан кийин чыгат. Анан кийин 3 айдан кийин. Ошентип отуруп анан бийликке ар бир айыл кезек менен келип турабызбы күн сайын. Бүгүн мына бегабаттыктар келди, эми эртең мейли. Тиги баркылыктар кетсин деп турабыз. Же кандай кылабыз? Ушу да мен айтып аткан маселе. Эми аларды эл шайлаган экен. Эми эли балким аларды колдоп аткандыр, ким билет. Бирок ошол колдоп аткан мынау күпүлдөп сүйлөгөн Паравозбай кезге окшогондор дагы бир аз ойлонушта да эмне маселеде өзүнүн энергиясын кетирип атат. Кайсы маселеге жүрөгү менен кирип кетти да, балким эми өмүрдө эң бир жолу бериле турган нерсе. Ар нерсеге эле нерв иштетип, үй бүлөңдүн акыбалы, өзүңдүн акыбалың болор болборсун эртеге эле корой турган нерсе эмес да. Бул Кудайдан берилген бир чоң керемет жана Кудайдан алынган жоопкерчилиги чоң болгон аманат бул жашоо деген нерсе. Анан аны бирөө мынтип койду эле, бирөө мынтип койду эле деп мен өткөндө бир жараткандан сыноо алып инфарктолуп больницада жаттым да. Мына ошол больницада жатканда ооруканада менин ойлогонум эмне болду дебейсиздерби? Эч кандай бийлик, эч кандай оппозиция, керек болсо коргондогу коюм, малым, аялым, эч кимди ойлогону мүмкүнчүлүк тапкан жокмун ошол учурда. Мен ойлогонум бир гана нерсе болду, бир канча кимден карызым бар эле ошолорду бергенге үлгүрдүмбү, үлгүрбөдүмбү? Мен тияга кандай баратам? Тиякта эмне болот мени, эмне күтөт өлүмдөн кийин деген гана коркунуч менен жаттым ошол күндөр. Тагыраак айтканда бул дүйнөдө мынагу биз ушинтип күпүлдөп баары жокту, элдин баарын тажатып, же болбосо кетирисинче элдин баарын кыжаалат кылып кылып аткан нерселердин баардыгы акыйкат учуру келгенде өлүм алдында бир тыйынчалык баасы жок нерселер. Андан көрө кетирисинче ошол жака бараарда ойлонбой, эч нерседен коркпой бара турган нерсеге даярданып алсак болот экен да, урматтуу мекендештер. Азыр биздин берилип аткан жашообузда биз эмнеге кетирип атабыз? Карасаңыздар, ден соолук эмнеге кетип атат? Карасаңыздар, биздин байлыгыбыз эмнеге кетип атат? Биздин күнүмдүк ой жүгүртүүбүз эмне менен алек болуп атат? Ушунун баардыгы керекпи бизге? Менимче керегинен кереги жогу көбүрөөк болуп атса керек да. Булардын максаты конституцияны өзгөртүү эмес, бийликке жетүү, Бакиевди кулатуу. Ал эми реформалар бушултоо
şunday sayesi oyunlar menem Kırgızstan'da çok kılıp albaylarında oynamda emniçin uşul el buzarlarda kuday cazalavaydı. Bunu hem kudaydın alını organda bere turgan soruq eken da. Yok, siz özü Mingusada gazi olgandan keyin tura düşünürsüz. Şunda adamlardı kuday cazalaş kerek de. Kim bilet var kim? Balkim cazalay turgan uçur aldı da Omar Aksakal. Bunu tura düşünüş kerek. Muna go eger de bul ele jaşoda jazanı alıp kala turgan bolsa da Hitlerdi 50 milyon jolu öldürüş kerek bolsun. Stalin'de 17 milyon yolu öldürüş gerek oldu. Öldürgende de misal için Hitler'de 50 milyon adam kanday ölgün olsa her birinin ölümüne yaraşı öldürüş gerek de. Kançadır milyon yolu öldürüş gerek de. Kançadır milyon yolu atış gerek de. Al mümkün emez yaşa bir ile Hitler'in ömrü bir öyle. Demek uçur kelet o morava. Bunu uçun çoluk milyon adamın tartkanı azabın tarta durgan absolutluk ten kalmaklılık uçur bizde kıyamet sotu devamlı. Bu kadar şengenler de imandı diyor. Biz bilir, eğer Tura Mesut Orkan olsa biz de ceza tartalım. Tura Mesut Orkan olsa alar da ceza tartalım. Bir o. Kebir nesillerde Kudaydalan bulcaşı oldu bile cezasını birgenin şunları var. Kebir aşağı çağıp, başkalarının hukukunu sevilip, başkalarının başını aylantırıp, başkalarına zulümlük kılıp, Tura yoldan adaştırıp, Tura Mesut yolu salıp, bayağında özün energiasını, çın bilmeden yürüp, yiyelim, yerim degenlerin energiasını başını aylantırıp, Akçürek gülüğünden faydalanıyorlardı. Öz kızıkçılığına işletkenlerin kebrelerine cezasını bulacağı şodadırla beri. Bırak al cezanı biz ceza da düşündük mü? De düşünmedik mi? Keb hoşundu. Kebirler balası da düşünmek mi? Kebirler başı namazga tibe yatıya hiç boydun ölüp de düşünmek mi? Alar kuzuk. Bundan ötken ceza var mı? Ateist olup caşa bötüden ötken ceza yok bulacağı şodadır. Sebebi biz imandılar iki caşa onu kızdayız. Bulacağı şodadır uyuşturgandı. Cana biz gelecekte caşa onu Gelestetim minin, gelecekte beyişke çıksam eken de gemenin. Alemi buluşur kendi baykuşlar, ateist degenler hem keçik koyuşlar. Bul ile yaşam minin yaşam edin. Onlar gelecekte işe mi beydi? Öldüm boldu, toprak boldu dedi. Bundan ötkün, çektelü, akılga, bundan ötkün, öte bunu oku bir, anday dedim. Yaşamın uyuşturucağından öte bir bunday baksızlıkka. Çirken ceza vardı. Bu birincisi. İkincisi, ceza çözdüyle Adamlarda zulümdü kalpargandan özüne körüne vermeyse, belki gelecekte bala çakasına körüne. Belki gelecek ulupaklardan. Ha? Bunu şunluktan bizde İslam'da aytat en negizgisi, kılvatkan hareketin vardır, Kuday'ı körüp kurat kez kılvaldı. Aytkan nerse, daş bunu alvatkan napas demiyüz, her bir alvatkan demiyüzge cevap verir özü bilevi. Bunu hazır men bir sekundan içinde iki yolu de dem algan bolsa muşul demime de cevap verilen mi deyip korkuyoruz. Muşul dem alatkanı çurda men tura nereden oylanıvattım mı? Tura mes nereden oylanıvattım mı? Kılvatkan işleri de aytmanız da devatkan tamak yönünde cevap veriyorsa olur. Hem bu yaşı da biz köyünce uşu oylayız uşul yaşı adilet bile. Bu yaşı adilet tüyü emez. Bu yaşı sınavdır. Adilet tüyülük zamanı gelecek yaşı da olur. Kıyamatta olur. Adilet tüyü sor. Yakşılar beyak ötet, zamanlar beyak ötet. Jakşılar beyişke getire, jamandar tozoko getire. Anday sot bul jaşoodo bolushu mümkün emes. Balkim kimdir biroz jırgap, sayrandap ötüp keter. Balkim kimdir biroz söylöp, mындай бир сойлоп жүрүп өтөр. Балким. А, бирок бул деген сөз адилеттик жок деген эмес. Бул ушул берилген тагдырга моюнсунуу менен. Жана өзүңдүн алдына коюлган тапшырманы Seni yaratkan yaratı için aytkan ericiminin yaşam ötümünün kanı adam. Adamlar iki tayfaya bölünür. İşengenler cana işenmegenler. İşengenler menin işenmegenlerin ayırması emni dedinizde. Kudayık işenmegenler yaşasın dedi. Kalanday o işte. Kalasa miting geçirir. Kalasa perevarat kılat. Kalasa revolüsyon kılat. Kalasa koşnasını ötürür. Kalasa soykuluk kılat. Kalasa süyle. Kalasa işi kılıp koyucu. Bilgenin bilgendeyi uyuşturur. Akıllı yetişince. Tezimine layık gelişince. Alemi, işengenler emredirse alar kolundan gelip tutsa da. Boş olduğu işi özünde paydakilerine közü yetip tutsa da. Alar ericiyetin sayesinde. Tekrar açıdan da yaratkan uçul maddelen emni de bayit. Mitinge çık dedi, anda çıkalı. Çıkma dedi, anda atı mitinge çıkmayı. Birlikte kötörülüş kıl dedi, anda kılalı. Kötörülüş kılma dedi, zambrekten attan da kılmayı. Bizdin yaşı oğuz da imandıların yaşı oğuz. Uşun menin ayırmalar. Demek ben aydat elem. Bilik sistemalarına şaylı oldu.
Жогорку кеңешке шайлоодо, айылдык кеңештерге шайлоого, мына ошол Кудайдын эрежесин алдына койгон адамдарды шайлаш керек. Аларга түшүндүрүү оңойраак болмок. Эй баланчы, сен Кудайдан корк. Эртең тияка барганда мен сени Кудай алдында жакалайм. Менин бактысыздыгыма сен күнөөкөрсүң десең, ал ойлонот эле, Кудайдан коркот эле. Азыр сиздер ошол жерге чыгып туруп коркутуп көрүңүздөр. Кудай сактасын эгер сакалыңыздар болсо. Террорист деп туруп ким билетем эмне кылар? Алсыз деле мына көрбөйсүздөр, биздин динибиз ушунчалык жаман көрсөткөн аракет болуп атат. Биз кетиртинче элди мындай бир туура жашоого келле, тынчыраак бололу, талабыз дегели, тигини кылалы, муну кылалы десек, кетиртинче ар түрдүү жана болбогон көп катындуулук, хиджаб деген маселелер менен биздин динибиз жаман болуп атат. Эми бул албетте элдин өзүнүн карамагындагы маселе. Эл түшүнгүсү келсе көп нерсени түшүнүп алат. Менимче, мен жана бир сөздү айтып кеттим, ушул оюмда турат. Мына бизде бүгүнкү күндө Кыргызстанды кайрадан коммунисттик доорго кайтайлыбы десем, менимче кыргызстандыктар көбү кайткысы келбеси керек. Дээрлик көбүсү ал жашоодогу куртагыбыздык колбаса 20 тыйын, ливерный эме яблочный вино 1.15 тыйын болгонуна карабай туруп ал жашоодо маңкурттук, кудайсыздык системаны көрүп калгандыгыбыздан биз ал жашоого ачка болсок да кайтпайбыз деп айтабыз. Эми бүгүнкү күндө биз башка бир системада жашоо үчүн моногу демократияны бардык жагын көрүшүбүз керек болуп калды. Бүт акмакчылык жагын жетишкендиктен бүгүн көрсөк ушу мындай кыла берсе болот турбайбы, мындай кыла берсе болот турбайбы деп бирок акылыбыз калчаганга дармет жете турган болсо, балким келечек муундар биз арзуу кылып өткөн жашоону уюштурабыз. Буга ишенебиз. Но бир айтып кое турган нерсе бар. Бул деген сөз бүгүн мейли уруксат берип койлу, колдон келгендин баарын кыла берсин, ким билгенин айта берсин деген сөз. Бирок ол ташыбызда керек. Себеби коом ойлоно билгендер үчүн аманат. Билгендер менен билгендер теңби дейт Аллах Субханаху Тааала. Албетте, билгендердин жоопкерчилиги билбегендердин алдында көбүрөөк. Ошондуктан биздин кээ бир атуулдарыбыз, биздин кээ бир ага энелерибиз билбей кылып аткан иштерин айтып коюу керек. Айтып коёбуз. Албетте, акылы жетиктер ойлонор. Акылы жетпегендер ай КТР ушундай, тиги бу деп калар. Ал үчүн биз мойнубуздан жоопкерчилик алабыз. Бизге коюлган негизги максат элибизди утуштуруу. Бизге коюлган негизги максат жаратканыбызды ыраазы кылуу. Эгер жараткан бизден эмнени кылганыбызда ыраазы болоруна көзүбүз жетип ошону кылышыбыз керек. Жана эмнени кылганыбызда бизден нааразы болоруна көзүбүз жетти, андан ачкадан өлүп атканда баштанышыбыз керек. Демек бүгүнкү күндөгү негизги тапшырмалардын бири биздин мойнубузга түздөн түз милдет коюлган нерсе. Анда урматтуу мекендештер, бизге берилген убакыт умураган куштар үчүн өтөт. Эгер де эмоцияга бир аз багынып үзүндө жүргөн болсок, баш ийип сиздерден кечирим сурайбыз. Эгер де кээ бир маселелерге чукул кире албаган болсок жана кээ бир нерселерге акылыбыз майкылып турган болсок, ушундай кечирим сурайбыз. Кулас Аллах Субханаху Тааала Кудай дегендин баардыгын коргойбой коркуткан болсун. Эли жерибизге тынчтап келген болсун. Ата энелерибиздин өмүрлөрүн узунтулун, жетолуктарын бекем кылсын. Алардын тилеген максаттарына жеткирип, ууруларына шифа берген болсун. Балдарыбызды ыйманда кармаган болсун. Өзүнүн ыймандарыбызды сакталамат бек кылган болсун. Иши кылып чоңдорубузга да топ берген, сабырдык берген болсун. Эмки жолубуз ушуга чейин. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Адам эмнеге жаралды? Жашоо эмнеден турат? Аалам кандай айланат? Ата эне ким, жубай ким, бала ким? Атыл деген ким болуш керек? Мамлекет кандай түзүлөт? Саясат кандай жүргүзүлүш керек? Мунун баары тиричилик. Суроолор көп, жообу да кимдики туура, кантсе болот? Түшүнүк пикирден башталат. Чогуу пикирлешели.